Ассалому алейкум, кадырлуу достор! Кармаган орозоңуздар кабыл болсун! Кыскача баяныбызды баштайбыз. Сиздер каналыбызга каттала кетүүнү унутпаңыздар. Урматтуу агайын туугандар, кээ бир күнөөлөр көзгө дароо көрүнөт. Мисалы, оорлук, аракечтик, зөөкүрлүк сыяктуу. Адам андай иштерден сактанууга аракет кылат. Бирок кээ бир күнөөлөр бар, алар көрүнбөйт, бирок жүрөктү бузат. Ошондой оор күнөөлөрдүн бири — текебердик. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Жүрөгүндө кыпындай текебердиги бар адам бейишке кирбейт», — деген. Сахабалар сурашты: «О Аллахтын элчиси, адам жакшы кийим кийүүнү, жакшы бут кийим кийүүнү жакшы көрөт, бул да текебердикпи?» Пайгамбарыбыз мындай деп жооп берди: «Аллах сулуулукту жакшы көрөт, а текебердик — бул четке кагуу жана адамдарды кемсинтүү». Демек, текебердик дайыма эле сырткы көрүнүштө болбойт, кээде ал жүрөктүн ичинде жашынып калат. Кээ бир адамдар: «Мен баарын билем, менден башкасы такыр эле түшүнбөйт, мен андан да жакшыраакмын», — деп ойлошу мүмкүн. Мына ушул ойлор — көрүнбөгөн текебердиктин белгиси. Кээде адам бир жакшы амал кылып коюп эле башкаларды төмөн көрө баштайт. «Мен намаз окуйм да, ал окубайт, мен орозо кармайм го, ал вообще кармабайт да», — дегендей. Бирок унутпайлы, амалды берген да Аллах, туруктуулукту берген да Аллах. Текебердиктин эң чоң мисалы — Иблис же шайтан. Ал Аллахка көп жылдар кызмат кылган. Бирок Аллах Таала шайтанды Адам атага сажда кыл, баш ий дегенде, «Мен андан жакшыраакмын» деп текеберлик кылды. Ошол текебердиги аны каргышка калганга чейин жеткирген. Урматтуу агайын туугандар, көрүнбөгөн текебердиктен сактануунун эң жакшы жолу — бул жөнөкөйлүк. Пайгамбарыбыз айткан: «Ким Аллах үчүн жөнөкөй болсо, Аллах анын даражасын көтөрөт». Ошондуктан адам өзүнө дайыма: «Мен адамдарды төмөн көрүп жаткан жокмунбу? Менин жүрөгүмдө текебердик жашынып калган жокпу?» деген сыяктуу суроолорду берип турганы жакшы. Эгерде жүрөгүбүздү текшерип турсак, Аллах бизди чоң күнөөлөрдөн да, көрүнбөгөн күнөөлөрдөн да сактайт. Ошондуктан, достор, учурдагы орозо айынын убагында дуба кылалы: Аллах Таала жүрөгүбүздү тазартсын, бизди текеберликтен коргосун. Туткан орозоңуздар кабыл болсун! Каналыбызга каттала кетиңиздер. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.